Мелдеш көпчүлүктүн бүйүрүн кызытты. Сүрөгөнү утулганы жана утканы дагы балдар. Айрымдар утулуп көзүнө жаш алса, жеңишти камсыздап көкүрөгү сүйүнүшкө толгондор бар. 4 жылдан бери болуп өтүп атат. Биринчи районун турнириден баштаганбыз. Андан кийин республикалык болду. 2 жылдан бери эл аралык турнир болуп жатат. Биринчи орунга кубок, анан диплом медалдары бар. Экинчи местага сумка, үчүнчү местага дагы термоздор бар. Атандаштык деңгээл жылдан жылга күчтүү болуп атат. Баягы бар эле сабы эчким жок, бүт эле атандаш жакшы. Бирине бири аракет кылып жакшы эң жогорку деңгээлде өтүп атат. Уюштуруучулардын айтымында Кыргызстандын улуттук курамдагы балвандары дүйнөлүк масштабта аброю артканы жергиликтүү деңгээлдеги спортто атаандаштык күчөгөнүнө түрткү берди. Күрөш боюнча бизде уюштурулган турнирлер коңшу мамлекеттер үчүн дагы тажрыйба топтоого мыкты мүмкүнчүлүк. Вначале один был не такой сильный, но так нормально. Мен Өзбекстандан келдим. Биринчи мәрте Кыргызстанга келишем. Беттештерге калыстык кылуу жагы дагы тыкыр ойлонулган. Балдарды алып келген машыктыруучулар ышкырыкталып калыстык кылат. Мындай тартип коңшу өлкөлөрдөн келгендерге дагы бирдей тиешелүү. 5 бала алып келдик. Өзбекстандын Фергана шаарынан 2 кыз 3 бала алып келдим. Балдар 27, 38, 48, кыздар 33 килограммда күрөшөт. Турнирди уюштуруп жаткан кыргыз тарапка ыраазычылык билдирем. Кыргызстан. Турнир 12 январда жыйынтыкталат. Сайфудин Мурзаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24.